Рамазан айында мындай ой жүгүртөлү. Рамазанга жетпестен өтүп кеткен бир туугандарыбыз, өткөн Рамазанда биз менен болгондорду эстеп, аларга дуа кылабыз. Урматтуу мусулман бир тууган, өткөн Рамазанда канча ооз ачарларда биз менен бирге жүрүп, жашообузда бир боштук таштап кетти. Орду толбос боштук калды. Аларга дуа кылабыз. Аллахым, өз рахматыңа алгын, биз менен Рамазанда орозо кармап, ооз ачып, хатым кылып, ыйман ислам жолунда жүрүп, биздин жүрөгүбүздө бир орду толгос боштук коюп, бул дүйнөдөн өтүп кеткендерди өзүң өз рахматыңа алгын. Жараткан Аллахым, өзүңдөн жалбарып суранарым, алардын мүрзөсүн кенен нурдуу кылгын. Фирдаусул аала бейишиңди насип кылгын. Аллахым, орду толбогон рухтарды өз рахматыңа алгын. Аллахым, биз менен жашаган, ыйман ислам жолунда биз менен үгүт насаат, даават жолунда бирге жүргөн устаздарыбызды өз рахматыңа алгын. Алар менен кандай таттуу кооз жылдарыбыз, күндөрүбүз, өтө татынакай сапарларыбыз өттү. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн мен мындай элестетсем, менин жашоомдо, урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн да күлкүсү, жылмаюусу, чечен болгон, өтө сөз тапкычтыгы менен эсимде калган бир туугандарым, Аллахым, жаннатыңдан орун бергин. Эң кымбаттуу, баалуу устаздарым, сенин күлкүңдү унута албаймын. Сенин кээ бир болгон насааттарыңды унута албайм. Чыныгы мусулмандын сыпаты болгон жүзүңдө дайым табассум болгон табассумду, жылмаюуңду эч качан унута албайм. Канчалаган таттуу сөздөрдү сүйлөштүк. Аллахым, ушундай рухтарды өз рахматыңа алгын. Сенин жолуңда, сенин жолуңа даават кылып, үгүт насаат кылып, бирге сапардаш жүргөн бир туугандарым бүгүн топурактын астында. Аллахым, алардын мүрзөсүн кенен нурдуу, жаткан жеринде бейиштин бакчалардан бир бакча кылгын, я Раббал аламин. Аллахым, ар бир ыйманга, исламга, сенин калимеңе ла илаха иллаллах Мухаммад расулулла келимесин элге, жерге, үммөткө жеткизем деп кызмат кылып өтүп кеткен баардык устаздарымды өз рахматыңа алгын, я Раббал аламин. Аллахым, алардын мүрзөлөрүн кенен нурдуу, жаткан жерин бейиштин бакчалардан бир бакча кылгын. Алар менен баарыбызды, ата энелерибизди, бир туугандарыбызды, устаздарыбызды, жакындарыбызды, ушул жамаатыбыз менен бирге тарап окуган бир туугандарды, Аллахым, жаннатул фирдавста бирге болуу насип эткин. Ва саллаллаху таала хайр халкихи Мухаммади ва аля алихи ва асхаби ажмаин бирахматика я архамар рахимин.